Сот болду, менин сотум ар сайын болуп турат. Чогуу иштегенде ушул жерде отургандар барат, эч бир алыш бериши жок. Мен айлык таап берип, баласын бакканга себеп болуп, ошолор үчүн соттолуп аткандар барган жок бири деле. Бул жерде молдолор жок, ошо молдолорго айлык берип аттым. Үч төрт эле молдо барбаса, башка эч кимиси барган жок, качып жүрүштү. Кана ошолор, кана ошолор? Ошолор ачка калбасын, ошолордун балдары ток болсун, башка айлык болсун деп, ошентип налог төлөбөй бияка берген атсам, ошолор үчүн соттон 2 жылдан бери көчөгө чыга албай атсаң, барып койгон жок. Ошо элдин элита молдолор, каймактары. Ошолорбу? Бир муфтиң басып барган жок ошол жерге. Бир муфтиң, баардыгы мен ошондо ошолордун баардыгы. Кана ошолор, каякта? Баштарына түштү, алар дагы суралып атат ошентип. Кана? Демек, Кудай үчүн иштеген ишиң баардыгы. Мен Кудай үчүн кылгам, ошого капа болбойм эч кимге мен. Ушул жерде отурган бечаралар бар, мен бирөөгө бир тыйын берген эмесмин. Ошол жерге сотко барып, анан кайра көңүл айтып, кайра кетип аткандар. Ошон үчүн Кудай үчүн түз боло берсен. Калган алла. Эмне кыласың эшмат ташмат деп? Көрүң башка түбүнө келгенде. Кабырың башка. Бир табак ас салып бергенге жарак ачка калган болсоң. Болсо дос, болбосо сага душман.